Телефон чукулап, алаксып чыгып калышы мүмкүн. Бул жерден бир эле шаг да, же баласын алаксып, же дагы бирдемке, ар кандай случай бар да, окуялар болот. Анан айтор, негизи эле мындай бир шаг кылганда эле мындай учуп келаткан болсо, тиги велосипед аркылуу дейм да, сүзүп кетиши мүмкүн да толук. Монтип учуп баратканда, например чи, жолдомодон түшүп турупчу, байкабай эле могул жакты монтип карап туруп чыкканда, могул жактан велосипед келиши мүмкүн экен да. Аябай мындай коркуп калган негизичи. Аялдаманын артында эле могу велодорожка болгончу, байкабастык кылат, ар кандай болуп, ал жакта учуп келаткан болсо, ДТП болуп кетиши мүмкүн да. Ушул жагын бир туура ойлошсо болот деп ойлойм. Велодорожканы изначально бул полоса эмес, бул жагын бул каптал кылыш керек болчу да. Адамдар бул жактан басып же ошондой бири бирине тоскоол болмок эмес да. Аны чыккандар көргөдү, байкабай эле чыга алышы мүмкүн да негизичи. Мындай мелкий ДТП учурларды көргөндөр болгонбу? Болгондор болсо, жазып кетсеңер, мындай случай болгон деп же болгон эмес, же бул жөн эле болгон эле маселе көтөрүп атасың болсо, анда ошондой деп эле айткыла.